саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен физикадан кезектеги теле сабагыбызды улантабыз анда бүгүнкү сабакка даяр болсоңор телеге жакыныраак олтуруп китеп дептерлерибизди дайындайбыз бүгүн биз балдар жөнөкөй механизмдер тууралуу сөз кылабыз статика главасындагы жөнөкөй механизмдер рычаг рычагда күчтөрдүн тең салмактуулугу жана алардын колдонулуу шарттары турмуш жашообуздагы орду тууралуу сөз кылабыз балдар статика сөзү грек сөзүнөн алындаган болуп балдар бизче которгондо туруучу дегенди түшүндүрөт же болбосом статика ар кандай күчтөрдүн таасиринде нерселердин тынч абалда болушун жана тең салмактуулугун үйрөтүүчү механиканын бир бөлүмү мисалы үчүн столдун үстүндө турган китепти алып карасак китеп тынч абалда турат бул учурда китептин столго карата ордук күчү жана столдун китепке карата серпилгичтүүлүк таасиринен эки күчтүн бири бирине барабар болуп күчтөр бири бирин компенсациялайт дагы ушол жерде нерсенин тынч абалда болушу шартталат андан сырткары асма шамдарды дагы байкай турган болсок аларда дагы шамдын төмөн карай оордук күчүнө таасир этсе жана анын керилүүсүнүн негизинде серпилгич күчү таасир этип бири бирин компенсациялап нерсенин тең салмактуулугу шартталат статиканы илимге киргизген окумуштуулардын сап башында бул биздин заманга чейинки үчүнчү кылымдарда жашаган архимед саналат балдар анын илимий негизин архимед түзүп ал статика деп аталган статиканын өнүгүшүнө леонардо да винчи стевен симон галилео галилео жана башка көптөгөн окумуштуулар өзүнүн салымын кошуп азыркы биздин турмушубузда кең орунду ээлейт балдар статикада демек жөнөкөй механизмдер мааниге ээ деп айттык адамдын күндөлүк жашоосу ар кандай механикалык жумуш аткаруу менен байланышкан кээ бир карата аз күч жумшасак кээ бир көп күч жумшоо менен аракетүүгө туура келет ал эми кээ бир болса болсо балдар убакыттан дагы же болбосом күчтөн дагы оңой эле утуп алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт бул механизмдерге мисал үчүн ат тиш кол араба балка жантык тегиздик ар кандай блоктор рычагтар дагы вороттарды мисал кылсак болот жөнөкөй механизмдердин колдонушунда демек үчүнчү кылымда башталган болсо балдар мындан үч миң жыл мурда байыркы египетте дал ушул жөнөкөй механизмдерди колдонуу менен пирамидаларды курулган деп айтылат ал пирамидалардан турган плиткаларды көтөрүүдө рычагды жандык тегиздикти блокту пайдалануу менен балдар пирамидаларды кооз жана иреттүү түрдө салууга жетишишкен жөнөкөй механизмдерге мүнөздөмө бере турган болсок күчтөн утуш алууга арналган куралдардын бардыгы жөнөкөй механизмдер деп аталат жөнөкөй механизмдердин эң сап башында балдар бул рычаг турат рычаг жумуш аткарууну жеңилдетүүгө арналган куралдардын бири балдар рычагдын мисалында темирден жасалган лом же болбосом ар кандай түз өлчөмдү катуу нерселерди алсак болот булардын жардамында баарыбыз көрүп келгендей эле массасы оор болгон нерселерди бир жерден экинчи жерге которууда оңой эле аз күч жумшоо менен аткарууга жетише алабыз демек балдар рычагдын негизги максаттарынын бири аз күч жумшоо менен көп жумуш аткаруунун максаты болуп саналат рычагта қарата архимед балдар эгер сілер жердин таяныш чекитин таап берсеңер анда мен аны өз ордынан жылдырып берет деп өтө элестүү айтқа сөзі бар демек балдар мындан алсақ болып, болот рычаг ошондой жүгіні көй механизмдердин жардамында көтөрүүгө мүмкүн болгон нерселердің барын, оңой эле аз күч менен көтөрүүгө жетишебиз деген маанини жөнөкөй механизмдердің қатарында дағы бері бұл балдар жантық тегиздик Жантық тегіздік бойынша жүкті түзіме түз көтөрүүгө қарағанда аны тоголотуу алда канча жеңил турат себеби жүктү өйдө жүкті салмағына салмагына кошумча биздин өзүбүздүн салмагыбыз дал келсе ал эми жүктү оту менен аны ордық күчүнүн тең жарымын жүктү тоголотууда эки эсе азайтууга мүмкүнчүлүк балдар кемелердин шартында же болбосом самолетторго жүктөрдү жүктөөдө көбүнчө жандык тегиздик менен массасы көп болгон нерселер жүктөлөт жандык тегиздиктин пирамидаларды куруудагы маанисинде демек көтөрүүгө мүмкүн болбогон нерселерди жандык тегиздик аркылуу бийиктикке сүйрөп чыгуу менен максатка жетишкен балдар жөнөкөй механизмдин дагы бири бул блок балдар оор жүктөрдү тик көтөрүү үчүн блокторду пайдалануу эң негизги жана жеңил материалдардын бири болуп саналат блоктордун маанисинде алар кыры бою боюнча октуу дөңгөлөк болуп андан жип трос же болбосом чынжыр өткөрүлөт октун негизги бөлүгүнө жип туташтырылган соң балдар жиптин бир учуна жүктү ийлип экинчи учунан тартылат дагы бийиктикке оңой эле жүктү көтөрүүгө мүмкүнчүлүк алууга болот баардык учурда тең эле адамдын куралга түздөн түз жасаган аракетине караганда анын кандайдыр бир нерсе менен жасаган аракети дайыма кичине сан маанини туюндурат балдар мисал үчүн бул сүрөткө байкап көрөлү демек кол арабанын жардамында токсон килограмм жүктү эки эсе азайтуу менен рычагдын маанисин алып кырк беш килограмм салмакта көтөрүүгө мүмкүндүк болду рычагдын жардамы менен жөнөкөй учурда көтөрүүгө мүмкүн болбогон оор жүктөрдү көтөрүүгө болот балдар рычагды карай турган болсок ал эмне түзүлүштөрдөн турат демек кыймылсыз таянычтын айланасындагы катуу нерсени рычаг деп айттык Рычақтың негізгі бөлүгүндө демек таяныч балдар Таяныштың чекетінде оқ берілген дағы ал о чекити же болбосом таяныш чекити деп аталат Таяныш чекетінде рычақтың бір бөлігі қату бекилет Бұл учурда экинчи массадағы ээ болгон жүк өзүнүн эф эки жерге қарай әрекет етсе, ал эми рычақтың екінші учу биз таасир этебиз дагы мында ф бир аракет эткен күч пайда болот жалпы аракет эткен күчтүн маанисинде балдар таяныштын о чекити жана биз аракет эткен күчтүн ортосундагы аралыкты салыштыра турган болсок л бир аралыгы ф бирден о таяныч чекитине чейин жетет ал эми экинчи бөлүгү о таяныч чекитинен жүктүн негизги бөлүгүнө чейин болот дагы бул л эки деп аталат л эки болсо ф экиден о таяныч чекитине чейинки аралык мына балдар көрүп турганыбыздай эле л бир жана ф бирге чейинки аралыктан л эки фэк аралыгы эки эсе кичинеликке ээ кылат мындан балдар жүктү көтөрүүдө эки эсе күчтөн утуш алууга мүмкүнчүлүк пайда болот Бұл көтерінің негізінде балдар күштің иіне деген чоңдықа ээ болобуз біз. Рычаққа еткен күч тиркелген чекит таяныш таяныш чекитинин аралық аралық күчтүн иіне де аталады. күчтүн ийнин балдар л тамғасы менен белгилейбиз күчтүн ийнин бул маанисинде карай турган демек рычақ түріндегі негізге түз туруучу қарап мында балдар а эки салмактагы жүк турат демек о таяныч чекитинен баштап нерселерди саноосун баштайбыз ф бир бөлүгүндө бир жүктүн салмагы беш ньютон болсо демек эки жүк пайда болду дагы бул жерде жалпы он ньютонго барабар ал эми б чекитиндеги жүктүн салмагын карай турган болсок демек ф эки күч аракет этип мында беш ньютон Арбері 4 бөліктен тұрса, жалпы 20 ньютонды түзді. L1 аралығы 4 метрді түз өтпалдар. Себебі, о чекетінен а чекетінен чейінкі арбер чекетті санасақ 4 бөліктен тұрды. Ал емі, о чекетінен бұ чекетінен чейінкі аралықты санайтырған болсақ, анда бұл аралық чекеттір 2 метрді түзді. Жалпы күштін иінін сан маңысын анықтап көрсөк ф көбөйтүлгөн л формуласын пайдаланып демек f бир он ньютон көбөйтүү төрт метр барабар кырк ньютон ал эми экинчи б чекитинде болсо ф эки көбөйтүлгөн л эки мында жүктүн массасы жыйырма ньютон көбөйтүлгөн эки метр барабар кырк ньютон демек рычагда күчтүн тең салмактуу болуусу үчүн бир жеринде массасы көп болсо анда анда аз өлчөмдө күч берүү үчүн анын аралыгын чоңойтуу максатка ылайыктуу күчтүн ийнинин негизинде балдар рычагга аракет эткен күчтүн анын ийнине болгон көбөйтүндүсүнө барабар физикалык чоңдук күчтүн моменти пайда болот күчтүн моментин м тамгасы менен белгилейбиз формуласы болсо м барабар ф көбөйтүлгөн л мында балдар ф ньютон ал эми метр болғандықтан күчтүн моментінің бірдегі ньютон көбөйтүлгөн метрді түзөт Келгілі анда балдар күчтүн моментін жана күчтүн инин видео арқылыдағы дагы жүргізіп көрілі, анда болот шарларынан пайдаланабыз 6 қатар номерге же күчтүн ийнине бир болотту илебиз. Ошондой эле аралыкта экинчи бөлүгүнө дагы болот тийилсек, анда күчтүн моменттери бири-бирине бі дал келип, рычак тең салмактанат. Рычактын тең салмактоонун негизинде дагы бир жолун карап көрөлү анда балдар. Номер 1-чи катарына 7 болотту илсек, 2 бөлүгүнө 7-чи катарга 1 болот шаарын илебиз. Демек, мұнда дағы балдар 718, 718 өлшімді күштің моменттері тәңелді. Ошандойлә өлшімді 3-інші қатар номерге 7, 7, 7 өлшімді іліп көрі тұрған болы соқ, жана кейінге чекетіне 7-інші қатар номеріне демек 7-інші күштің иініне 3 шарды елдік. 7-3 өлшімді, жана 3-7 өлшімді жалпы күштің моменттері 10 бөлікті көрсетті балдар. демек күчтүн моменттеринин санын санай турган болсок жалпы жети үч бөлүгүндө демек беш жана үч бөлүгүндө карай турган болсок аралык кайсыл жерде тең салмактанат аның үчүн демек беш үч болсо рычагдын ийнин үчтөн беш бөлүгүндө алуубуз керек жалпы үчтөн беш сегиз маанини алды демек үстүнкү бөлүгүн сегиз бөлүккө бөлүп алабыз дагы андан үч бөлүгүн санап туруп үчүнчү бөлүгүнөн кийин негизги таяныч о чекитин жайгаштырабыз мында рычагдын тең салмактуулугун көрүүгө болот балдар демек балдар күчтүн ийнин ошондой эле рычагдын моментин эске алуу менен кайсы бала жүктү көтөрүүдө кыйынчылыксыз бара жатат сүрөттөн көрүп турганыбыздай эле биринчи бала жөнөкөй эле басуу менен эч кандай кыйынчылыксыз кыймылда ал эми экинчи баланын жүктү көтөрүү менен кыйынчылыкка дуушар болгонун көрүп жатабыз бул балага кантип жардам берүүгө болот демек балдар рычагтын ийнин жана күчтүн моментин эске салуу менен мында тең салмактуулукка о таяныч ийнине жакындаштыруу керек демек биринчи балада ф қолдың рычагга таасир еткен күчү жана ф эки жүктүн рычагга таасир эткен күчтөрүнүн аралыгында б жана аралықтарын аралыктарын байкоо менен б чоң екендігін көріп турабыз мұнда демек балдар биринчи балада жүктү көтөрүүдө ешқандай қиыншылық кыйынчылык ал эми экинчи баланын аракети боюнча б жана с чекиттерин о таянычы боюнча карай турган болсок анда эки абалда тең бирдей аралык жатат мында балдар күчтөн эч кандай утуш алууга мүмкүнчүлүк жок ошол себептен бала жүктү көтөрүүдө кыйынчылыкка дуушар да болду муну жеңүү үчүн экинчи ф эки жана с чекиттерин о таянычына жакын абалда келтирип күчтүн ийинин азайтуу керек рычагдын колдонушунда балдар кадимки табигый шартта адам баласынын колунда бутунда жана ар бир муундардын жайгашысында рычаг колдонулат мисал үчүн колдогу рычаг жана ийинди карап көрөлү мында чыканак же болбосо о таянычы боло турган болсо ал эми муундардын биригишинен бул жерде f бир жана f эки күчтүн моменттерин көрүүгө болот мында балдар алманы көтөрүүдө күчтү жеңил болуусу үчүн күчтүн ийининдеги жайгашуусун байкоо керек ошондой эле биз көрүп жүргөн дайыма эле пайдаланган эшиктерге байкоо жүргүзсөк балдар силерде суроо болду беле эмне үчүн эшиктин туткасы дайыма эшиктин оң бөлүгүнүн ортоңкусунун оң жагында жайгашкан эмне үчүн үстү жагында эмес асты жагында эмес тең ортоңку бөлүгүндө жайгашат бул суроого жооп берүү үчүн демек рычагдын тең салмактуулук абалын эске алуу керек эгер мында байкай турган болсок эң үстүңкү жана астыңкы бөлүгүнө тутканы жайгаштыра турган болсок анда эшиктин негизги массасы жайгаштырган бөлүккө түшөт дагы мындай эшикти ачууга татаалдык туудуат себеби менен ошол эшикке жайгашкан бөлүктөрүн баардык ченин ченеп жана оң бөлүгүнө бутканы жайгаштыруу менен рычагтагы тең салмактуулукта күчтүн ийнин эске алып эшикти оңой ачууга мүмкүнчүлүк алууга болот балдар рычагдуу таразалар демек рычагдагы нерсенин массасын эсептөөдө өзүнүн эң негизги ордун таба алган деп айтсак болот балдар электрондук таразалар чыкканга чейин рычагдуу таразалар булар нерсенин массасын өлчөөдө эң туура өлчөөчү курал катары колдонуп келген себеби рычагдын ийнин жана күчтүн моментин эске алуу менен нерселердин салмагын бирдей болуусун биле алдык ушул максатта балдар нерсенин массасын электрондук таразага чейин рычагдуу таразалар аркылуу так өлчөмдө эсептөөгө аракет кылып келишкен андан сырткары рычагды колдонуудагы эң жөнөкөй куралдар булар кайчынын маанисин карап көрөлү демек кагаз үчүн колдонулган кайчы кездеме үчүн колдонулган кайчы жана туникелер үчүн колдонулган кайчылардын ар биринде башкача рычагдын ийни жайгашкан о таяныч чекитин байкап көрө турган болсок демек кагазды жана кездемелерди кыркуу бөлүгүндө мында ф эки Негізгі күчкө же болбосом кездемеге аракет эте бөлігі ұзын узун Себебі, бұнда мында күч аз болғандықтан, күч менен кездеменің ортосундагы тең салмақтылық шартталысы үшін атайын кездемені кармоочу бөлігі ұзын бөлгінде жайғашкан. ал эми металдар үшін же болбосо туникелерди кесүүдөгү бөлүктөрүн карай негизги о бөлүгүнө демек туникени кесе турган жайгашканы жакын себеби кездемелерге жана кагазга салыштырмалуу булардын жалпы массасы жана катуулугу боюнча чоң болгондуктан көбүрөөк жумуш жумшалат дагы балдар ошол максатта кармоочу бөлүгү узун же болбосо рычаг бөлүгү узун ал эми кесүүчү бөлүгү кыска жайгашкан деп айтсак болот анда балдар рычаг боюнча биздин бүгүнкү темабызга карата берилген бир нече суроолорго жооп берели демек биринчи сурообуз статика грек сөзү бизче которгондо эмнени түшүндүрөт а абал б жыйынтык в туруучу г үчөө тең айтылат азаматсыңар балдар демек статика грек сөзінен алынған болып, бизче которгондо туруучу деген маанини түшүндүрөт статика илимин биринчи изилдеген окумуштууну атағыла. а ньютон б джоул в галилео г архимед эске салабыз балдаранда қайсы кайсы окумуштуу статика илимин киргизели азаматсыңар демек статика илимин үчүнчү қылымда біріншілерден болып архимед илимге киргизген жана статика механиканың бир бөлімі болып сақталып қалған. күчтөн ұты шалуға арналған құралдарды эмне деп атайбыз күчтөн ұты шалуға арналған құралдарды эмне деп атайбыз а Күчті механизмдер б жай механизмдер в жөнөкөй механизмдер г баары туура демек балдар күчтөн утуш алууга арналган куралдардын баарын биз жөнөкөй механизмдер деп атайт экенбиз төртүнчү сурообуз боюнча рычагка аракет эткен күч Тіркелген чекит менен таяныш чекитинин аралық аралық эмне деп аталат а таяныш чекиті, б күчтүн ини в күчтүн моменти г таяныч аралыгы суроого жакшылап маани беребиз балдар демек рычаққа аракет эткен күч тиркелген чекит менен таяныш чекитинин ортосундагы аралыкты күчтүн ийни деп атайбыз балдар күчтүн ийни о чекитинен демек нерсенин салмагын илгенде же болбосо күч таасир эткенге чейинки аралыкты айттык анда балдар кийинки сурообуз күчтүн моментинин бирдиги кандай күчтүн бір деген формуласын пайдаланып еске түшүрөбүз а ньютон көбөйтүлгөн метр б килограмм көбөйтүлгөн метр секунда квадрат в джол бөлүнгөн метр квадрат г ньютон көбөйтүлгөн метр квадрат. квадратазаматсыңар балдар демек күчтүн моментинин формуласы н барабар ф көбөйтүлгөн л болгондуктан күчтүн моментинин бирдиги ньютон көбөйтүлгөн метр алынат бүгүн балдар биз сабагыбызда статика бөлүмүн баштап алдык демек статика грек сөзүнөн которулган болуп бизче туруучу деген маанини түшүндүрөт жана статика бөлүмүнүн ичинен жөнөкөй механизмдер тууралуу өттүк жөнөкөй механизмдер күндөлүк турмушубузда жумуш аткарууда биздин жумушубузду жеңилдетүү максатында колдонулган куралдарды жөнөкөй механизмдер деп атадык жөнөкөй механизмдердин түрлөрүнө балдар рычаг блок жантық тегиздиктердин бардығы жөнөкөй механизмдердин катарын толуктайт жана жөнөкөй механизмдердин ичинен бүгін рычақ менен тааныштык балдар рычагдын тең салмактуулугу рычақтың, рычақтың ийни жана рычақтағы күчтүн моменти тууралуу биле алдык балдар үй тапшырма катары жөнөкөй механизмдердин түрлөрү анын кандай түрлөрүн биз күнүмдүк турмушта колдонуп келебиз ошол тууралуу кыскача маалымат чогултабыз балдар ошол боюнча жана башка окуучулар менен досторубуз менен талкуулап андагы рычагдын ийни жана о таяныч чекиттерин табууга аракеттенебиз анда балдар бүгүнгө карата биздин сабагыбыз жыйынтыкталды кезектеги телесабак аркылуу жолугушканча сак саламатта калгыла